Саламатсыздарбы? Эфирде ой бүгүн. Бүгүнкү ой бүгүндүн темасы Комуз күнү, коомдун үнү деп аталмакчы. Баарыбызга белгилүү болгондой, президент Сооронбай Жээнбеков 9 сентябрь күнүн даталуу күндөрдүн катарына кошуп, Комуз күнү деп аталышына атайын жарлыкка кол койду. Бүгүндөн баштап 9 сентябрь даталуу күндөрдүн катарын толуктап калмакчы. Ошентип бир алгачкы жолу бүгүнкү күнү Комуз майрамы белгиленип жатат. Жалпыңыздарды Комуз күнүңүздөр менен куттуктай кетейин. Ушул теманы талкуулоо үчүн биз студиябыздын коноктору менен тааныштырайын. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, музыка изилдөөчү Сагыналы Сооналиев агабыз. Кыргыз эл артисти Түгөлбай Казаков агабыз. Бүгүн балким кимдергедир анча маанилүү болбогон күн болуп эсептелип аткандыр, а кимдергедир Комуз күнү бир дааталуу салмактуу күндөр катары кабыл алынып жаткандыр. Ошентсе дагы биз ошол ойлорду теңдөө максатта ушул талкуубузду баштап турабыз. Түгөлбай ага, Сагыналы ага, сиздер өкүңүздөргө бирдей эле суроо менен баштайлык. Мынакей ушул президенттин жарлыкка кол коюлушу, ушул күндүн дааталуу күн деп белгилениши эмнени берет? Кандай кабыл алдыңыздар? Эми баягы агай өткөндө бир телепередада айтса да баардык эле мактап киришти, укмуш болду бул деп. Эми чынында жакшы болду, аны сөз жок. Бирок алар ошо президент көңүл буруп бизге орден же заслуга берип калабы деп эле айтып окшойт деп калдым да. Анан мен чыдабай айттым, бул эме токтом, кичине жетишпей калыптыр дедим. Эки эле пункту бар экен белгилөө жөнүндө. Мен айттым, ага үчүнчү пунктту кошуш керек. Маданият министрлиги ушул комуз өнөрүн өнүктүрүү боюнча көп жылдык бүгүнкү күндүн талабына жооп берген концепция иштеп чыксын деп кошуп койсо болот дедим. Төртүнчү пункт академия наук комузду изилдөө боюнча акустикалык лаборатория менен кошо сектор ачып койсо. Анан калган акыркы пунктун өкмөт ушул маселени ишке ашыруу үчүн каржы жагын каразын таап берсин деп толуктап койсо абдан сонун болмок да. Манысы деле жакшы болду, баягы жоктон көрө жогору дегендей. Анан бирок жанагындай пункттар менен толукталып калса, бул уже баягы тажрыйбалык ишке, практикалык иште уже ишке атып кете турган келечеги бар нерсе болот да. Эми мында бул токтомдо биз баягы 9 сентябрды майрам деп коюп эле ошо менен унутуп калышыбыз мүмкүн да. Түгөлбай агабыз деле маданият министрлигин жетектеп келбедиңиз беле? Ушул Сагыналы аганын айтканында канчалык негиз бар? Туурабы, болмокпу эле ушундай кетсе? Менин көз карашымда бул аспаптарды бөлбөй эле, мисалы комуздан башка да аспаптарыбыз бар да. Улуттук музыкалык аспаптардын күнүн чогуу бир күндө белгилесе жакшы болот беле деп ойлойм да. Анткени эртең кылгыяктын күнүн талап кылып чыгышат, бүрсү күнү доолбастын күнү деп чыгат. Анан аны жок десең айтат, эмне үчүн комуздуку бар да кылгыяктыкы жок, эмне үчүн доолбастыкы жок деп чыгат. Ошон үчүн улуттук кийимдердин күнү деп калпак, элечек баарын бөлбөй эле аларды бир күнгө коюп, улуттук аспаптардын күнүн бир күнгө койсок, анан ушулардын баарын чогултуп туруп салттуу маданияттын жумалыгы деп туруп өткөзсөк жумалык жети күн, бул бүт мамлекет үчүн чоң бир майрам болор эле да. Анан анын Усака айтып аткандай ар бир чечимдин ар жагында аны бекемдей турган каражаттары, башка бир маселелери болуш керек чынында эле. Себеби аны жөн эле кулактандырып койгондон же жарыялап койгондон ал өнүгүп кетпейт да. Мисалы үчүн биздин комуз ийримдердин деңгээлинде калган бир кезде. Казактар домбыраны консерваторияга чейин киргизип алган кезде биздин комуз ийримдердин деңгээлинде калган. Анан мен ушуну өткөндө айтсам бирөөлөр айтат, вай бул оркестрде турбадыбы комузуңар деле, кыягыңар деле. Мына баляанын бары ошол жерде да. Биздин комузду Советтер Союзунун учурундагы баягы республикалардын баарын орусташтыруу деген абдан бир уулуу саясат жүрүп аткан кезде комузду оркестрге койгондой кылып
сырткы кебетесин койгондагы ички функциясына балалайканы киргизип койгон. Комуз күчөрт албайт. Тиги чыгарманын темасын ойной албайт. Балалайка сыяктуу аккомпанировать этип турат да. Анан кылгыяңар деле турбай атат. Ай, кыяктын кебетесин кыяк кылып туруп, ичин скрипка кылып алган. Мына биздин Кыргызстанда ошондой болду. Орусташтыруунун эң ийгиликтүү өткөнү биздин Кыргызстанда болду улуттук аспаптардын. А өзбектер деле мисалы ушул дутарын консерваторияга чейин киргизген. Мына биздин Тенти Муратәлиев ошол дутар боюнча бүткөн. Казактар домбыраны мектептен баштап консерваторияга чейин киргизип алган кезде биз намыстанган жокпуз. Биз ошо кезде ушуну ойлоп да койбогон, ушуну уккусу да келбеген жетекчилерди бүгүн майрамдарын өткөзүп, юбилейлерин өткөзүп дардактап жүрөбүз. А биздин руханий дүйнөбүзгө кандай чоң зыян болгонун айткан киши жок. Комуз мына ошол оркестрде 30-40 жылдан бери 60 жылдардын ортосуна чейин ошентип келди. Балалайка болуп келди. Анан Насыр Давлесов агайыбыз Токтоолдун күүлөрүнө сүйүта жазып туруп, ошонун ичинде чоң кербести черттиргенде анан кыргыз комузун киргизген. А 30 жылдарда байкуш атай мына азыр сүрөтү турат. Байкуш деп коеюн, себеби бул комуздун эми виртуозу ушул да. Кол ойноткондун баарын ойлоп тапкан ушул. Бул баягы Москвага барып декадан өткөзөбүз деп атканда Москваны кантип таң калдырабыз дегенде ушул киши бир 2-3 күн катып ойлонуп тур. Ана ошондо бул тиги комузчулардын ансамблин түшүп атпайбы? Шубин тиякта балалайкага айлантып атат. Бул киши болсо ансамбль түшүп атат кыргыз комузун сактап калыш үчүн. Булар ушинтип башында аябай аракет кылышып, уара болушуп, бирок комузду баягы бийик деңгээлге алып чыга албай, ал ансамбль дагы кийин болбой калган. Анан кийин бул Самара Токтокунова эжелерибиздин учурунда барып анан кайра ушул ансамбль керек экен деп конду чалып эжебиз айтып отуруп кайра уюштурушканда. Бирок комузду окуткан бул таптакыр эле төмөн деңгээлде калды да, кружоктордун деңгээлинде калды, ийримдердин. Ошол комуз бүгүн келип комуздун күнү деп белгиленген күнгө жеткенибиздин өзү мисалы айткандай бул өзү жакшы нерсе негизи. Анан эми кемчиликтери болсо оңдоп кете берер замана. Саналыга. Сиздерге ушул комуз күнү жөнүндө белгилөө боюнча бир алдын ала сөз болуп атканда сиздерге бир суроо талап болдубу? Келгиле акылдашалык, момундай сөз болуп атат. Сиздер эми музыка изилдөөчүсүздөр, комузду түшүнсөңөр, мына ушул адамдар түшүнөт, кандай кылалык деген кеңеш болобу? Андай болуп кетсе заман башка болот эле го балам. Сурап да койгон жок. Адамды айтып аткан, азыр Түгөлбай агабыз айтып аткан дагы, сиздер айтып аткан ойлордун баары, жакшы ойлордун баары деген артынан айтылып калып атат да, чечимден кийинки деген сөз да. Азыр жаштардын баардыгы акылы терең, акылы кенен, акылы масштабтуу, бизге окшогондорго муктаж эмес. Эми бул тааныч менен айтканым жок, баягы тигилер баягы керегим саң айтам, ошо неме уугум саң айтам дегендей кеп да, эми келерки неме тукасы балким жанагы кайта дагы жанагы пункттарды киргизишип мындай болуп калыптыр биз тең кичине деп коер. Бирок эми жанагы Түгөлбай айткан маселе боюнча биздики чын да комузга оор болгон. Себеби дутар дагы домбура дагы беренелүү аспап, эки кылдуу аспап. Ал оңой эле беренеси менен тиги борбордон талап кылган немеге жооп берип калган. А биздин комуз скрипка сыяктуу 3 кылдуу, анан беренеси жок, ойногон техникасы башка, добуш системасы башка. Бул тиги оркестр комузду киргизгени баягы чынында эле бул зордоо болгон. Маданиятты зордоо, ушуну кыласың, ушуну аткарасың деген болгон. Эми мынакей комузубуз, мен муну бекер көтөрүп келгеним жок, комузубуз баягы илгертен биз менен кошо жашап келаткан, мынакей азыр баарыбир ордуна келип баягы келген кемчиликтер өз немеси менен кетип атат. Эми бул жерде баягы сураган деле азыр биздин комузчу балдар туу Атилла гундарга барып биздин эрага чейинки 2000-жылдыктарга ошону кетишет да. Эми баягы колдо болгон документ жок, колдо болгон документ мына ошо жалгыз документ бар, мунугу
Кытайдын улуттук консерваториясынын илимизилдөө институтунда сакталган аспап экен. Көрдүңбү? Хумбусу, хобусу, купайсы деп аталат. Немелер кытайлар өзү, булар бул чет элдик аспап. Биз муну Юан доорунда алганбыз дейт. Юан доору бул баягы монголдор басып алган династиянын убагында. Ошондо бизге келген ошондо кабыл алганбыз дейт. Бул аспаптын өзү эми бара көрдүңбү го? Тиги капка неме чаразы дагы. Ооба. Мойну дагы. Анан кийин тиги кулактардын немелиши дагы. Мына жакта мен атайын, кытайлардын өзүлөрүн күн көтөрө келдим. Мына кытайлардын кулактары түрдүү, тияка бияка карап турат. Көрсөтөйүн. Бул кытайдыкы. Бул кытайлардыкы да, ошондой. Эми төрт кылдуу деп мына түгөм туура айтып кетти. Мына төрт кылдуу аспап болдубу, болбодубу дегенден суроо түзүлүп калышы мүмкүн. Мына жанагы атайдын мынакей 30-жылдары жылдары мына төрт кылдуу аспапты өзү жаратып, өзү чертип, өзү элге таратып келген. Бирок азыркы күндө муну изилдеген эч ким жок. Бул кайсы экен агай? Бул пипа дейт. Пипа деген азыр эң ушул немеси эң кеңири тараган аспабы. Пипадан аткарганда тиги Кытайдын телевизия көрүп калган окмуш. Булардын баары кытайлык. Аткандын баары кытайлык. Булар өзүлөрү ошо жазат. Көрдүң? Хумбусу, хубайсы, хобусу, хубосу деп баягы кытайланган кытай тилине транскрипцияланган фонетикалык вариант деп. Значит, мынакей документтүү баягы даректүү колдо болгон материалдар боюнча биздин комуз 13-чү кылымга уже калыптанып ордуна келип калган. Анан кийин баягы биздин туугандар бар эмеспи Сибирдеги баягы чарты комуз, хобуз, топшур деп алардын баардыгы мына бүгүнкү чейин кеүүнүнки беренеси жок баягыдай эле. Анан илгеркидей баягы аттын жалынан же болбосо куйругунан кылган так немелери бар. Мына тиги биздин какас туугандарыбызда беренеси жок. Ошондо кыргыздын негизги музыкалык аспабы комуз. Комуз болуп атат. Комуз болуп атат. Болгондо дагы комуз деген эми жалпы түрк тилиндеги неме да аспаптын аталышы. Бул немени алалык, румундардын, молдовандардын немесин, поляктардын кобзасын алалык, украиндардын кобзасын алалык, кобзарын алалык. Булардын баардыгы ошол биздин байыркы аталарыбыздын, бабаларыбыздын тийгизген таасиринин негизинде жаралган нерсе де. Муну кээ бир окумуштуулар Европанын мойнуна алат, кээ бирлери жок, биз мындай тигинткен эмеспиз, биз аталышын гана алганбыз, аспабыбыз башка эме, алганыбыз да туура. Ошон үчүн мына бүгүнкү күндө муну айтып атканымдын баардыгы себеби бул маселелердин баардыгы эмпирикалык деңгээлде калды да. Баягы келип булардын мына Затаевич деле, Виноградов деле кыргыздардын мындай аспаптары бар, минтип чертет эле деп койгон. Ал эмне үчүн ошентип чертет? Ал эмнеден жаралат? Эмне үчүн баягы өрүк мисалы үчүн көп пайдаланат? Же болбосо башка аспаптар. Мына мен ушекте кошо кетейин, токому током жөнүндөгү эскерүүлөр баягы 63-жылы чыккан. Ошондо бир жердеши жазыпты, током кантип комуз кылган? Комузду немени өрүктү, анан тогорокту дейт. Тогорок деген бул неме илимий аты Ефратский тополь дейт. Неме жерлерди өсөт, мындай суу жок, кургакчылык, кургакчылык, кургакка чыдамдуу келет да. Ошон үчүн баягы структурасында, жыгачтын структурасында ошо үн чыгарганга керектүү нерселер көп да. Ошол током күзүндө жалбырагы түшүп баягы неме табигый процесс неме бүткөндөн кийин баягы ошону кезип туруп анан кышы менен көңгө көмүп койчу экен. Көңгө эмне үчүн көмүп коет? Себеби көңдө мочевинная кислота деген бар. Мочевинная кислота деген жанагы жыгачтын немелерине кирип баягы кийин ным тартып тигинткен минткенге жолтоболо турган нерсе да. Анан жайында көчүп кетип атканда болсо күнөстүү жердеги кумга көмүп кетчү экен. А кумга көмүп кет деген бул естественный сушка да. Мындай баягы шашылтып неметүрсөң жарылып кетет баягы разница кырындыметке. А тим болсо кумга көмүп кетип анан жайлоодон келгенден чыгарып алып анан акырын өзү кышы боюнча өзүнө калагандарга, сурагандарга жазып калтырган эмгектер барбы?
Эми мына мен жазып атам да. Бай азамат. Мен жазып атам. Кудай өмүр берсин. Музыка изилдөөчүлөр, ушу аспаптарды изилдөөчүлөрдөн сиздерден башка да кимдер алектенет? Азыр балдар көп эле, баягы кичине билим деңгээли немерак болуп атпайбы? Себеби мынакей 90-жылы консерваторияны ачтык. Анан музыковедение, музыковедтерди, музыкаданчыларды ошол консерваторияда даярдачу. Тавлесин убагында 13 жылдын ичинде бир 7-8 кишини өзү сүйрөп барып, кулагынан чоюп барып, ошонун катарында мен да бармын. Алып барып ошо Ленинград, Москвага ошо сүйлөшүп атып, өткөзүп атып, Ташкентке барып, бардыгын жактатып аракет кылчу. Ал чынында неме киши болчу да. Эмгекчил, анан жана мекенчил киши болчу. Анан бул жигит болсо ал көңүлдө эле турган жок. Мына 90-жылдан бери канча жыл өткөрдү? 30 жылга жакындап калдыбы? Бир музыкаынын бир защита болгон жок. Эми Розаны албай эле койду. Ал Розанын эмеси башка, жолу башка, тиги башка, ал музыка өттү эмес, ал аткаруучу. Искусство институтунда негизи музыка изилдөөчүлөрдү даярдоо барбы? Жок, консерваторияда. Консерваторияда даярдайбы? Барбы? Даярда, музыка факультети бар да. Историю. Мен ошол факультет. Комуз четкендердин баардыгы эле ушул агай айтып аткан комуздун тарыхын биле беришеби? Эми билип, эгер билип келсе азыр качан эле баягы далай кандидаттар, далай докторлор чыкмак. Пока алар көңүл бурбай эле баягы. Азыр эми башында айтпадыкпы, кечирип кой. Бул окуу программасына кирген жокту комуз нечен жылдар бою? Кирбегенде эми аны ким окутат? Анын тарыхын окутпаса, мынаундай модернизация каяктан качан эмне болгонун окутпаса, качан 4 кыл, качан 3 кыл болгонун эч ким окутпаса, анан ал балдар каяктан билет? Агай, жана агай айтып аткан добулбас, кылгыяктарга негиз барбы? Ошолорду эми комуздай кылып дагы алардын күнүн белгилегендиги негиз деле жок да. Биз эми комуз деле карманышыбыз керек экен да негизи. Ушундайбы? Мындай да, мен мисалы үчүн диссертация жактаганда кыргыздын музыкалык аспаптары жети эле деп эсептелинчү. Затаевичтин дагы Виноградтын эмгектеринде баардыгыбыз эле жети эле аспабыбыз бар экен. Анан мындай изилдеп тактап көрсөм, бул өзүбү колдонгондо эле, тиги колдонгондо биз деле колдонуп жүрүппүз жана асыбыз. Өзгөндө барып анын тиги 19-чу кылымда Эйкорун деген капельмейстер, орус капельмейстер, военный оркестрин Ташкентте орустар жазып алган. Ошол жазып кетиптир. Мына кыргыз менен сарт дейт немеде талаада суу сугарып атып экөө дуэт менен ойноп атыр деп. Көрдүңбү? Ушунун баарын тактап анан мен бир 24-нү жаңы киргиздим да анан баягы балдар жулуп сылып теметип азыр эми баягы колунан келген балдар неметип атышат анан мен баягы баланча тап деле деп айтпайт эми, айтпаса деле мейли. Анан мына мынгу записка 86-жылы баягы анда партия чечиши эмес беле. Маданият бөлүмүнө Роба Насыровна записка киргиздим эле 5 проблема коюп. Музей ачыш керек. Музейдин ачында ошол музыкалык аспаптардын немеси болуш керек, көргөзмөсү болуш керек. Ал жерде акустикалык лаборатория болуш керек. Себеби мына Түгөлбай туура айтты. Тиги кружоктун деңгээлине алып калган да. Ула деп. Анан кийин ачыш керек. Анан кийин неме тиги илим изилдөө секторун ачыш керек, отделди ачыш керек. Анан кийин институтта комузчуларды, сыбызчыларды, манасчыларды тиги даярдаган кафедра ачыш керек деп. Себеби мен кичине эки жака барып көрдүм да, Түгөлбай айткандай Ташкенттеги макомчуларын качан эле тиги тажиктер дагы бизден калгансыбай, башкалар дагы бир деле казактарга тең боло айтпай коелук, алар баягы немеси кенен эмеспи? Ой, кичинекей мунча кылып койсо айхайлап музейлердин ачып алып айхайлап келип мынтип атабыз деп биз болсо айхайлай албай деп атканбыз да. Ошон үчүн баягы балардын баардыгын бөлүп койбой эле улуттук аспаптардын күнү деп мына Түгөлбай абдан туура айтып атат. Биз эми президентибиздин аркасы менен балким шаңданып бүгүн азыр комузчулардан кошуп чакыралы десек бир дагы кол койлунер комузчу жок болуп калды. Баары тең азыркы ушул тапта филармонияда болгон комузчулар концертте экен. Бир 3-4 сааттык концерт экен. Ал кимдер катышат?
өкмөттөн келеби, ушундай жогорку деңгээлде концерт окшойт. Анан биз ириде Комуз күнү деп президентибиздин колу коюлуп аткан документке бул эми мындан ары дата катары каралып кала турган болгондон кийин ак көз көк көз деген бар көз салат да эртең бул эмне болгон күн бул эмне деген комуз деп сурай келгенде бир илимий негизде бир жооп болсун деп анан агайлар сиздерди чакырып атпайсызбы муну бир капталынан карап көрөлүчү депчи анан кийин бул жагынан алганда ушул датаны кандай алып жүрүшүбүз керек кантип карманышыбыз керек бул эми комуз четкен комузчулардын концерти менен эле бир күндүк ура менен өтүп кетчү маселе эмес да бул комуз күнү деп белгилеп туруп анан кийин бир 20 комузчуну чакырып эки күү черткизип койгон түшүнүк менен өткөзгөнгө болбойт муну кыргыз тилинде эле ошондой майрамдап жүрөбүз кыргыз тили дейт кыргыз тили күнүндө эле баардык жерде кыргызча ыроо окуп урадылап туруп эле эртеси күнү орусча сүйлөп кете беребиз ошондой деңгээлде калбасын деп ойдо сакең туура айтып атат мына өзүңөр сурагандай башка бирөөлөр сураса мунун илимий негиздери барбы изилденгенби башка элдердин аспаптарынын баары изилденген алар капкачан эле илимий негизин коюп койгон да ошолордон биз канча жылдарга кечиктик мына булар уже 40-50-жылдарда эле жасап койгон ишти биз азыр мына 2019-жылы ойлонуп атабыз биз кечиктик аябай ошон үчүн мына сакең айтып аткан туура бул секторлорун ачып туруп муну илимий изилдөөлөргө коюш керек себеби бизде комуздун качан эмне болгонун баарын мондай тарыхый фактылар менен тастыктаган бир китебибиз болуш керек да кур дегенде бир китебибиз болуш керек мына ушу сакең улуттук аспаптарды изилдеп жүргөн учурда эгер мамлекеттик деңгээлге коюлган болсо ошол маселе көп иш бүтүп кетет эле бүгүнкү күнгө чейин изилденген бир да аспап жок да аны изилдегенге шарттар да жок булардын ал өзү эле мисалы үчүн өзүнүн эмегеси менен өзүн жок өзүнүн тиги демилгеси менен эле жасап аткан кишилер да мына сакең деле ошол мына көзүнө эле айтып коелу эгерде мамлекет тараптан көзөмөлгө алынып мындай колго алына турган иш боло турган болгондо маданият министрлигинин иши болуш керек беле жок бул илимдер академиясында изилдөө ошол жакта да министрлик изилдебейт аны маданият министри талап коюш керекпи муну бул маселени көтөрүш үчүн жок бул мамлекет деңгээлде коюлуш керек ал бир министрликтин тиши өтпөйт сөзү да өтпөйт мисалы үчүн илимдер академиясы ага карабайт да ошон үчүн мамлекеттик деңгээлде ошол мекемелердин баарына тапшырма берилиш керек да маданият министрлигине өзүнчө тапшырмалар берилиш керек илимдер академиясына өзүнчө өкмөттөн тиги окуу жайларга өзүнчө окуу программасына кандай кирет бул ошого окшогон маселе көп ошонун баарын бир комплекстүү изилдеп туруп эле анан кийин бир негизге коюш керек да антпесе биз кыргыз өзүбүз айтып бере албайбыз комузду чындап келгенде комузга кызыккан муну изилдеген сакенге окшогон кишилер болбосо калганыбыз эми бир үч кыл экен чертилет экен күү чертет деп барып токтоп калабыз бүттү ошо менен мисалы страдиваринин же аматинин скрипкаларын кандай изилдешкен анын сырткы боегуна чейин изилдешкен да каяктан алынган грузиядан келген деп лагына чейин нимасына чейин тиги ошонун баарын изилдеген сакең айткандай эмне үчүн көйрүктөн чагылып атат эмне үчүн бул теректен чагылбайт деген суроолор бар да ошону сурасам мына эч кимибиз айтып бере албайбыз теректен эмне үчүн комуз чапканга болбойт же болбосо четинден эмне үчүн чапканга болбойт деп анан анын үстүнө бул комузду жанагы биздин бир жагдайыбыз бар эмеспи комузду кыргыз тили болуп атпайбы кыргыздын да тили болупчу сүйлөп анан ошо күү аркылуу туюндуруп экинчисине сүйлөшүп атпайбы жана кабарын угузуп атат сүйүнүчтү айтып атат жеңиш деп чертип атышат майрамды айтып атат комуздун күү менен туюндуруп анан бул жагынан алганда ошол азыркы комузчулар деп атпайсызбы комузчу деп атабыз анан ошонун комузчу дегендин баары эле ошол талапка жооп бериш керекпи кереги жокпу анан ушул көчүрмө болуп атпайбы азырчы комуз угуп эле чертме өтө сырдуу аспап да анан бүгүнкү концерттегилер деле угуп чертмелер баары эле анан комуздун мааниси маңызы эмнеде болгонун ушул жалпы эл чогулган жерде чоң концертте сөз болобу болбойбу дегенде
Бүдөмү калып атпайбы? Мындай да бир дасторкон жасаш үчүн анын үстүндөгү бир тамакты алып салып экинчисин алып келбеш керек. Коюш керек да баарын. Ооба. Элге деле ошондой. Мисалы Атай Огонбаев комуздун сырткы эффектисин таап берди да бизге. Мына кандай болгондо дуулдап кан дүргүп кетет, кандай болгондо эл мына Машботой дүйнөнүн кайрына черсең да өтөт. Ооба. А биздин башка күйлөрдүн баары эле өтө бербейт. Мисалы дүйнөнү черсең башка жер эмес Кыргызстанда өтпөй калышы мүмкүн да. Ошондой сырткы эффектини кубалаган чыгармалар бар, комузчулар бар дегендей, анан ички сырларын ача турган да комузчулар бар да, мисалы көкөй кести, же болбосо тиги дүйнө ушуга окшогон күйлөргө келгенде муну сырткы эффект менен бере албайсың, мунун ички сырларын ачыш керек болот да. Мисалы Карамолдо Орозов баскан жерди басып эле ошол шилтегендей шилтесең ошондой үн чыкпайт да. Маселе ушунда. Мына Нурага Абдрахманов 20 жылдан ашык ушул Карамолдонун тембирин, ушул сырын табам деп жүрүп таппай кетти бул киши. Бул тамаша эмес. Мен Төлөш Турдалиевден сурадым да, силер чогуу жүрүп турсуңар гастролдо. Бул Карамолдо Орозовдун сырлары эмне деле? Мына бул черсе эле бир шумдук айтор, жүрүнүңө барт дейт. Десем, ой ал биз үйдө жыргап дуулдап атканда ал сыртта ичегиден кыл жасап жүрчү дейт. Конокко отурбай. Анан аны да кандай койдун ичегисин алыш керек, анын ушунун баарын жакшы билчү экен абдан. Анан булар дуулдап атканда ал тиякта керип алып ийирип, анан ушу бир 20 кыл жасачы дейт да. Кылдын абдан чебер эле, бирок ошол 20 кылдын ичинен бир үчөөн эле такчы дейт, өзүнө калган таштап салчы. Ошол таштап салган кылдарын биз такканда комузу шаңгырап ачылып кетер эле дейт. Мынакей кылдын эмеси сыры каякта. Анан комуздун күйлөрү бул сөз менен айта албай турган, башка каражаттар менен жеткизе албай турган нерсени жеткизе турган бул сырдуу аспап да. А мунун сырын түшүнө турган кишилер эми азыр калбай баратат да баарынан дагы. Мына илгери баягы кет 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 бука, кейпи суу кит бука деп угускан да баласын. Эми ошол күнү угуп көрсөң кандай акылман киши түшүнөт деп ойлойсуң да. Бүгүнкү күндө көкөйгесин чертип атсаң үнүн кошуп койбойсуңбу дейт. Мына айырмасы ушу да, тигил түшүнүп атат комузу менен айтып аткан. А бүгүнкү күндө чертип атсаң койчу дейт, же үнүн кош дейт, же болбосо ырдап бер дейт. Түшүнбөй калды эл күнү азыр. Ошо как раз сен ошо неме талуу жерди айттың, бул ошонун баардыгын ошо жанагы илим түшүндүрүп бериш керек да. Мисалы үчүн мына түкөм айтып атыр тиги ичеги деп. Эмне үчүн ичеги? Себеби ичеги тартылганда катуу тартылбайт, катуу тартам десе дагы үзүлүп болуп кетет. Ошолго неме келген, төп келген комуздун өзүнүн чарасы бар. Ошол капкагы менен тиги неменин тембири менен экөө биригип анан жанагы биз айткан мукамдуулукту, биз айткан терең сырды, таасирдүүлүктү жаратат. Себеби мына илимде физиканы окудук да, колебания деген бар, термелүү деген бар. Термелгенде баягы узун кыл жалп эле барып термелбестен экиге бөлүнүп, үчкө бөлүнүп, төрткө, бешке, бул физиканын закону. Ошол майда термелгендер тиги негизги тонго, негизги добушка кошумча боекторду берет, кошумча мукамдуулукту берет. Кооздук ошондо жатат. Кооздук ошондо жатат. Ал эми бийик регистрде болсо, бийик регистрде баягы төмөнкү абертондор жок болуп калат дагы, баягы чаңкылдап тияка чыгып кетет. Ошондой сиз айтып аткандай талапта жазалган комуздар барбы, жазап атышабы, ким жасайт? Төмөнкү регистрде болсо бийик абертондор жок болуп калат. Ал эми жанагы биздин кыргыздын комузу күйлөнгөн кичи октава, биринчи октавада жанагы абертондордун баардыгы иштейт да. Ошондон
мужинда мукамдуулук жарат. Ошондуктан сырдуулук жаралат. Комуз жазаган усталар бар да, сиз бизге байланышып, кабарлашып, мындай ушул билгениңизден бөлүшүп турасыздар. Жок, алар өзлөрүнчө билет, ал менден акыл сурабайт, алар өзлөрү билет. Мына кече мен окуучу балам бар. Биринчи ва кафедрада биринчи биткен жана мен айтып кеттим кафедра ачыш керектиги мен ошо кафедраны жетектеп мында Иманалиев, Иманалиевтер ошол ошону бирин чыккан Рахат Кочербаев деген бала бар. Өткөндө Намазбек Уралиев кыл жасаптыр дейт, анан баардыгыбыз чогулуп анан бизге берди дейт. Алсам эч үйгө келбейт дейт. Анан эмне экен десем кичине баягы өңгүлдү өңгүл экен дейт. Баягы сыдыргыда сыдырганда буга неме керек да, буга опыт керек да. Ичегиден жасап. Ичегиден. Кара кой бекен десем, аны билбедим дейт. Себеби кара койдун ичегизи узун болот. Себеби кара кой мына биздин жана куйруктуу койлор баягы грубый немеге чепчарга ылайыкталган. Ошон үчүн ошону аш кылып кетиш үчүн ичегизи абдан узун болот, анан май азыраак болот. Ал эми жана ак койдун ичегизи кыска болот, ошон үчүн баягы кырылып калып эле ушага баягы мындай аристократический тамак бериш керек болгон да. Жөнөкөй айтканда мотуроок келип караңызчы, кылында эле эмне деген сөз жатат? Жөнөкөйлөп айтканда ичегинин сыртындагы чел кабыгы барбы? Ошонун калганча ичиндеги май сайын баарын кырыш керек, сыдыргы менен алыш керек. Эмеге бир эки саат эң сыртындагы жука чел кабыкты анан ийириш керек. Ийике ийрийт. Ийике ийрип, анан көлөкө жерге тегиз кылып тартып коет. Эгер бир жери жоонураак болуп калса, баягы неме салмак бере турган немени тартып коет. Балык кармаган жилка деп коебуз. Эми аны ал эмне үн берет? Кандай келбей болгон болсо? Азыркы чыгып аткан үндөр ошо да. Анан жанагы жиптерден тагып атышат. Жибектен. Анан кеткут деп жана операция жасаган ошол кичине кеткут темир боюнча жакындашат. Жиптер жакындашат. Анан жана жиптер жакындашат. А тегиэң нейлондон болбойт эми баягы айласы жоктон кылган иште. Себеби аны тиги оркестр ойгомузга ошо менен таккан да, төмөнкү кылын, а үстүнкү кылын сыртынан темир оролгон, ал чаңкылдаган вообще бир жакындаган нерсе болгон. Мына ушул кичинекей көрдүң ба, ошол жанагы кичи жана биринчи октавада чертилет. Андан жанагы комузчуларды байкайсыңбы, тиги бирөө ырдап мага неметчи десе эч көңүлү келбейт да. Баягы неме деше эле мойнунан байлаганы дегендей. Себеби тигилерге немети үчүн мына жактан чертиш керек да, анан бийикке үйлөш керек да тигилердин үнүнө карата. А тиги чоюлуп калгандан кийин кылы черткенге уже жарабай калат. Ошон үчүн тиги комузду мен коштоп койчу дегенде жаман көрөт комузчулар. Жана Сагамир айтпадыбы, илгери ошо оркестрге киргизип атканда комузду, тигилердин домбыранын, дутарлардын беренелери бар экен, ошон үчүн ал оңой кирет деп булар дагы кууланган да аябай. Андай болсо скрипканы оркестрге кошпош керек эле да, беренеси жок деп. Жок, скрипка оркестрдин негизи болуп атат, симфониялык оркестрдин. А комузду киргизген эмес, себеби комузду киргизсе анда күүнүн темасын ойнош керек ал, негизги теманы. Анда кыргыздын аспабы болуп кеткен турат. Орусташтырууга жооп бербей калып атат да. Ушундай бир куулуктар болгон да. Болбосо ал беренеси бар жоктон эмес маселе. Ал кезинин саясаты эми ошентип аспаптарыбызга чейин. Дагы эми баягы бир кызыганды баягы алты аял конокко барса ким өзү арманбай атат деп. Айтыңыздарчы. Жанагы неме боюнча, кол ойноткон боюнча. Өзбектин дутарчылары болобу, тажик болобу, казак болобу кол ойната албайт. Себеби мисалы үчүн күүдөн мисалы үчүн бир октава болсун, жети добушта. Жети добушту алыш үчүн жанагы домбырачы дагы дутарчы дагы жети жолу минтип көчөт. Минтип көчөт. Көңүлүнүн баары ушул жакта. Мындай болбосо болбой калат. Акыргысы эмне кылат? Жанагы үч кылдуу комузу менен бир эле чертүү чегинен жылбай туруп жанагы минтип аткан жети добушту алып коет. Ошол учурда оң колу ойнойт. Оң колу боп башкалат. Ойнойт. Анан эмне кылыш керек? Ойнотот. Көрдүңбү? Эми мына бүтүрүп коет. Мына ушул өзгөчөлүктү жанагы бир эле жерден чыкканда жанагы академик Жубанов деген Курмангазы деген дейт, ушул жанагы төмөнкү эле кылды пайдаланбастан өйдөнкү кылды дагы пайдаланып туруп неменин баягы диапазонун кеңейткен. Муну
укмуш ачылыш катары жазганда биздин кыргыз коомчулар баягы любой эле отуруп алып эле минтип автоматтык түрдө эле өтүрүп койгон да. Эми ушундай немелери бар коомчулуктун ушундай секреттери. Ыбырайдын жыргал күнүнүн диапазонуна ал башка бир да улуттук аспаптын эмес жетпейт. Бул жанагы флажолет тала менен айланайын бул каяктан каякка чейин кеткенин санаган киши жок, ал шумдук. Ага домбыраң, дутар эч ким бир да аспаптын эмеси диапазон жетпей калат да. Ыбырай Туманов ошол стиль менен комуздун диапазонун аябай чоңойткон, укмуштай чоңойткон да. Бир анан экинчиден биз ойлойбуз кыргыздар өмүр бою эле кол ойнотуп келаткан экен деп. Жок, баягы Москвага декадага барардын алдында мен жана башында айтып кетпедимби, эмне менен таң калтырабыз элди деген суроо коюшкан да, эмнени көргөзөбүз. Ошондо Шекербек Шеркулов айтып атпайбы? Шекербек Шеркулов Атайдын окуучусу, тиги Кулболдиев экөө, Мейилкан Козубекөө, үчөө үч окуучусу бар да. Аны айтып атат, ушул Атай дейт тунжырап эле калды дейт. Ошондо эки күн бою нары басат, бери басат, комузун алып алып эле бир жерде отурат, ушинтип ийигине такап отурат. Анан үчүнчү күнү бир келди да жаркылдап. Көрсө бул барып алып туруп өзүнчө жанагы каерден кандай кол ойнотуш керек экенин баарын ойлоп таптыр да, анан келип алып коомчулар ансамблин түзүш керек деп таң калдырыш үчүн. Анан ансамбль түзүштүрүп анан Машботойду көргөзүп атпайбы? Машботойдун кол ойноткону ошондо болуп жаралып атат, Атай чыгарып атат муну. Эме дагы тарыхый неме да. Эме Молдоке менен келип сураптыр. Молдоке Ботой кандай болот десе, кичине кайрып коюптур. Мындай болот, Ботойду мынтип чертет десе, эртеси күнү Молдоке Ботоюңду маштап койдум, угазыңбы деп. Маш дегенди билесиң да, маш баягы виртуозный кылып койдум. Анан десе жана как раз Маш Ботой жанагыларды кошуп баягы болгондо дагы мына кол ойноткон менен күйдүн мазмуну, күйдүн бере турган ою, айтыла турган немесинин баардыгын төп келтирип койгон да. Азыркы сен айткандай, азыркы балдар ит куугандай кугуп эле баягы циркке ойноо эмер кылып эмес. Оркестрга комуз кирди дедик, анан деңгээли эмнеге чейин жетти? Мына дүйнөлүк масштабтан алдык деп атабыз. Жок, дүйнөнү кыдырбай эле жөн эле балалайканын эле деңгээлинде калган ал. Ошол ойдон келди. Далай жылдарга чейин. Эми бүгүн баарынан кызыгы Алт Комузду окутуп атат Курумкеев окуу жайында. Бирок Алт Комуз иштей турган кызмат жок Кыргызстанда. Ушундай бир түшүнүксүз маселе болуп атат да. Демек азыр деле оркестрда мындай ордун жок. Жок, азыр Төлөгөн Томотоев эмне келтирди кыргыз комузун киргизип, баягы ошол эле жанагы өркүнөтүлгөн комузду аткара турган нерселердин баардыгын ошо өзүбүздүн баягы көнө комузубуз менен эле чечсе болот экен деп муну доказ айтып бул маселени эметип койду, снимать этип койду, талаан айтып коюш керек. Сөзүбүздү кечирим сурайм, жарнамалык тыныгуудан кийин уланталык. Кайдан эле кошулбай турган комузду, комуз жөнүндө сөз болгондо биз
ошол сиз айтып аткан ысымдарды санайбыз да. Карамолду Розовду, Ыбырай Тубановду, Атай Омбаевтарды санайбыз. Анан кийин бүгүнкү күнгө келгенде ошол бир өткөн мезгил болду да, комуз деле өзүн жоготуп, комуздар базарда өтпөй эле эң төмөнкү баада тизилип калган учурлар, комузду черткен киши бааланбай эле калган учурлар болбоду комузчулар? Анан биз ошондон анын себеби мындай болгон, кечиресиз. Театралдык устакана деген бар болчу. Ошол жерде колго тийген жыгачтан эле комузду чаап киришти да, суу жыгачтан да чаап атат, анысы бар кургагандан ийрийип кетип атат мойну. Жарылып кетип атат. Жарылып да кетип атат. Ушундай бир заман болду. Мамиле болуп калды да ошол кезде. Анан ал комузду ким чертет? Чертсе киши уккусу келбейт. Кинкилдеген бирде менен үнү да чыкпай калды. Өзүнүн табы менен жаза албаса комуз деле үн чыкпайт экен, сүйлөбөйт экен. Жанатан бери айтылып атпайбы? Өрүктөн аны чылаада жатыш керек, ал андан кийин кургаш керек. Каерде кургаш керек? Анан эми ошол жаманбы жакшыбы эми баягы Кудайдын барманы менен дейбиз го. Кайра анан жанданып баштады комузубуз. Кайра кандайдыр бир деңгээлде улуттук бир экинчи демибиз пайда болду десек болот. Анан ошол эле сиз айтып аткан калпактар, кийим кечебиз, анан улут улут деп калдык. Анан улут улут деп келатып эле заманбап деген бирдеме башталды. Заманбап анан келгиле сиңиребиз, анан заманбап чертебиз комузду деген өттүк. Ушул жерден адашуу барбы жокпу? Эме эми мындай эле бул комуз мисалы үчүн эмне үчүн Шералиев же болбосо Баетов неме Асек Жумабаев ии гармоника менен ойнозо эч кандай мындай неме бөлөк бөтөн көрүнгөн эмес да. Баягы биздин немеге кирип кеткен себеби диатоникалык система болгон тиги немелерде. Ал эми Абдыкадыров баш болуп, Түгөлбай тош болуп, булар аккордеонго өтүп кетти. Аккордеон добуш системасы, биз мажоро минорный система. Ошол мажоро минорнун система берген баягы көркөмдүк каражаттарды, ошол берген жакшы нерселердин баардыгын булар абдан жакшы пайдаланды. Анан бакшайын, анан ар нерсе өзүнүн чеги болот да. Өзүнүн чеги болгондо келип эле анан кайта комузга келдик эле, баягы диатоникага келдик эле, укмушу угулуп калды, тигиге контраст болуп. Мына мисалы үчүн мен Тагаевдин акыркы оондорун байкап атам, ушу комуз менен чыгарып аткандай да. Ошондой. А Шералиев муну тыштаган жок. Себеби дайым ошо Шералиевдин оондорун карасаң, бүт ошо элгерки диатоникалык система да. Эми бул булардын баягы кыргыз музыкасынын өнүгүүндөгү жаңы стиль болду буларга. Жаңылык киргизди булар. Өнүгүп өстүрдү. Эми кайта биз эмебизге дагы баягы философиядан билесиң да, баягы неме деген өнүгүү деген мындай айланба болуп жүрөт деп. Баягы бүт эпкичи кайтадан. Мына бүгүн кайта келип эми неме баардыгыбыз баягы кээ бири спекулятивдүк немеде, кээ бири чын көңүл менен, кээ бири бир пайда таап калайын деп, бирөө өзүнүн атагын алып калайын деп ошентип азыр ошондой немелер көбөйүп кетти да. Азыр кояй деген эч ким жок болуп калды. Баягы азыр Түгөлбай дайыма эле ыйлап келет, худсовет деген болчу илгери. Радиого болобу, башка болобу, концертке чыкканда тигинде мында худсовет эй жоробой тайланып кетейин дечи. А себеби илгерки баягы мурунку замандын комузчулары бири биринин өткөрүп берип ошол баягы кылымдар бою чогулган руханий байлыкты ошол комуз боюнча күй жаратуу, чертүү, жасоо, башка баардыгын бири бирине өткөзүп берип турган. Азыр ошол худсовет сиз айтып аткан нерселер жок эле, бирок дүйнөнү дүңгүрөтүп келдик деп дүйнөнү кыдырып чертип атышат. Таң калдырып келдик, туруп алып кол чабышты деп анан сыйлыктан сыйлык алып анан наамдан наам алып эле атат, алынып атат. Дүйнөнү баары эле кыдырып жүрөт азыр. Бүт эле кыргыз эле эмес, баары тең кыдырып жүрөт. Анын 99% келип ошентип мактанып атат. Илгери 78 жылы биз бир мамлекетке барганбыз. Анан келгенден кийинки ошол биздин топтун жетекчисинин берип аткан отчетун көрүп мен аябай уялгам. Бизди дейт сахнадан кетирбей, анан тигиндей мындай шумдук бир жомоктун баарын айтып атат да. Мен өз көзүм менен көрүп келдим да аны. Мына ошол жерде Болот Миңжылкыевдин Мефистофилдин куплеттерин айткандан башка номурду суранган жок да. А биякта шумдуктуу калптын баарын айтып атышат. Бул башынан келе аткан салт болуп калган да.
Çetörkü'de biz Finlandiya'nın Tampere şehrinde bir 12 ülkeden gelgen Gorkom kolektifler arkay şehirde durup konsert beresinlerde kaldı. Yemeği alardın uyuşturganında kızık. Özü hafta salonuken, canı çıkan maşinelerin salonuken de ortada büt maşineler arkay şehirde maşine göre üstep gelgenler. Boşlarına silir konsert belgeledik. Anan arkay şehirde turavuz. Бирөөсү тигин ойноп атат, бирөө муну ойноп атат. Биз ырларды кое берсек, уккан киши жок. Бирөө тияка кетип атат, бирөө бияка кетип атат. Анан мен айттым, мунун баары өтпөйт. Давай машпотойду урабыз азыр. Деп анан кийин үнүн катуураак чыгарып туруп машпотойго кирдик да. Бая таарстар тандырандыр дегенде карап калышты баары. Анан акырындап келе башташты. Кол ойнотуп атканды көргөндө анан кийин көбөйдү эл. Көбөйүп анан кийин машпотой бүткөнчө элдин көбү келип туруп калды да жарданып. Мен кадимкидей денем дүркүрөп чыкты ушуну көргөндөчү. Машпотойдун күчүн ошондо көрдүм да. Анан бүткөндөн кийин кайра суранбадыбы дагы бир жолу ойноп бергиле. Машпотойду. А башка ырларыңды угуп да коеюн деген жок эч ким. Машпотой бүттү, анан кийин дагы чыгармаларды ойноп көрсөк басып кетишти. Алар машине көргөнү келген эмелер, ал музыканы кызыгып келгендер эмес да. Бирок машпотой кимди болсо дагы бул тартып алат экен да өзүнө. Муну мен Сомалиде да көрдүм. Африкада кол чаппайт экен бир жерге барсак. Жагып калса кажылда эле сүйлөшө берет экен да залда. Биз эчтеге жакпай калган экен деп ойлоп атканбыз. Машпотойду ойнодук да. Анан тиги бизди алып жүргөн эме келип айтты, булар суранып атат. Кана суранганы? Мен кол чаппайт деп ойлоп атам да. Көрсө суранганы ошол экен, булар кажылда эле сүйлөй берет экен. Тынбай эле тынчыбай койсо анда суранып атканы ошол экен. Ушуну кайра ойноп бергиле деп атат деп анан дагы бир жолу ойнодук да машпотойду. А башка номерлерди антип суранган бир элдин ыры экинчи элге өтүшү кыйын. Могу Италиянын ырларын бүт дүйнөгө таратып ал опералык искусствонун аркасы менен тарап атат да бүт баары тең. Анан жакшы дагы Куртистин оондору мисалы үчүн Неплач менен Осолнце бул эми кайсы элге болсо жага турган мындай оон чыга бербейт экен да. Мына дүйнө боюнча карап отурсаң эки колуң толбойт мындай ырга. Толбойт чынында эле. А күүлөр андан беш бетер. Күүлөр бул казак менен кыргызда бир бирине жакшы өтпөйт, анан кийин башка ошо поляктарга же болбосо ушу Никарагуага барып күү өтмөк беле. Машпотой гана өтөт экен. Машпотой эмне үчүн өтөт? Мунун темпи, ритми, анан кийин сырткы эффекти бар да. Оодо ошол алып коет экен. Будагы абдан чоң дөөлөт экен деп койдум биздин улут үчүн. Анткени такыр эле болбой баратса машпотойду урсаң эмне каерден болсо да чыгып кетиши мүмкүн да. Жаманбы жакшыбы комузубуз жашап келатат. Анан маселен паспортубуздан кыр улутубуздун графасы өчкөндө башка учур болгондо кыйнала түшөбүз да, кайгырабыз, кейичөбүз. Анан анын катарында комузубуздун күнү деп койсо дарылдап эле кыргызбыз, комузубуз бар деген түшүнүк менен майрам көңүл кылып атабыз. Чын негизинен тереңден ала келгенде маселеси көп экенин сиздер айтып отурасыздар. Эми мындан аркысына кандай сунуш бере аласыз? Мынакей майрам күндү белгилеп алдык, мындан ары кандай улантып кетишибиз керек? Эми баягы быйыл мынакей бул постановлениени толуктап мендим жаман оюмча толуктап туруп анан кийин маданият министрлиги концепция иштеп чыгып койсо бул бир маселе. Баягы жалпы таратуу, пропагандалоо, жайылтуу, эстен чыгарбай өзгөчө жаштарды аны жанагы билим берүү министрлиги менен бирге жасаса болот. Себеби мектептеги балдарды албасак азыр алардан алдырып коебуз да. Анан экинчи жагы жана мен өзүм айтып аткан жанагы илимий изилдөө жагы. Мисалы үчүн эми муну илимий изилдеп жанагы балдар ой укмуш экен деп айтты, анан эмнени укмуш экен десең чынын түбүндө айтканда айта албайт. А жанагы мен мисалы үчүн жанагы мукамдуулугу мындай деп айтса, же болбосо бизде чертишүү деген бар, биринин күүсүн бири чертип кетет, улап кетет.
ошон жарышат деген бул өзү сейрек кездешкен нерсе да. Мына ошол быйыл мынакей эртең 16 ноябрда Петроградда, Санкт-Петербургда международный культурный форум болот экен. Ошого мына приглашение келип атат, уважаемый господин Сунайлиев, приглашаем деп. Ал жакта мен докладымды уже жиберип койдум. Антисипации в творчество кыргызских коммунистов. Теги психологияда антисипация деген бирдеңкелерди алдын ала көрө билүү, алдын ала байкай билүү, алдын ала баягы пландаштырып билүү экен да. Ошо жанагы коммунистчилер биздин коммунистчилер ошо антисипация эмненин негизинде ошол бири бирин чертип кетет. Мисалы үчүн мына алып туруп мен такмазаны чертем десе наркы коммунистчи билет да кай позициядан чертет. Кандай күйлөнөт, кандай кол шилтенет, бардыгы бар, баягы чертип жүргөн. Анан баягы бутактантып чертүү деген булардын коммунисттердин түшүнүгү бар. Ошо кимизи бутактантып, кошуп, кооздоп, көркөмдөп чертсе, ошонузу жеп кетет. Мына ушул боюнча мен доклад жасаган атам. Анан кийин эми баягы азыр эми мактан. Докладыңызды мына бүгүн бизде чоң майрам, мамлекеттик деңгээлдеги майрам деп уюштурулуп атат коомуз. Сизден доклад сураган киши болдубу? Бизде конференциялар болдубу бүгүн? Болуп аткандыр. Же консерваторияда саат 10:00 болот деп мурдагы күнү мага бирөө чалды. Анан эми мени эч ким чакырган жок. Мен өзүм эле барып элем мен окуйм деп төмөтсөм, сен кимсиң ай деп желкеден алып чыгарып коем баягы сакалымы сапсаңдатып анан эметпейин. Эми бир жерге барсаң эми бул успокоиться этпейби, кандай эле тынчып алган неме деп айтабы деп. Эгер чакырып ушу сен кичине бирдеңке билчү элең, ошондо кандай кылалы, ушуну кандай чечели десе. Бөлөк мамлекеттен чакыруу келип атпайбы сизге? Бизге келип лекция окуп бериңиз, доклад жасап бериңиз деп атат. Эми бул культурный форумдун немесинде. Бизди деле эми бүгүнкү маданияттын майрамдын күнү да туурабы? Ушу комуз боюнча, комуз боюнча ушундай конференциялар өтүш керек. Бизде майрам күнүбүз кандай форматка келиши керек? Эми ошон үчүн жана академияга тапшырылса, бир эки сааттык комуз чертүү концепт менен тапшырылса, академия ошол изилдөө иштерин жүргүзүп, анан ошого бутурлап конференция уюштурса болот. Биринчи мунун илимий негизине жол салыш керек. Жол салыш керек да, анан ошонун алкагында анан конференциялар өтүш керек. Конференцияларда талаш тартыштар болуш керек. Комуздун өлчөмү канча, размери, бирөө узун, бирөө кыска, бирөө жоон, бирөө ичке, бул кандай болуш керек, стандарт кандай болуш керек деген маселенин тегерегинде усталар менен иштей турган маселе көп. Кайсы жыгач кандай иштелет ал? Ушунун баары, мисалы Орозобай Кенчинбаев деген көлдөгү азамат комузду бир чоң деңгээлге көтөрдү. Комуз эле эмес, ал темир комузду дагы мына Якутияда өткөн 85-86 жылдагы эл аралык бир эме болгон, фестиваль болгон, варганная музыка деп коет, темир комуз. Ошондо башка элдердин баары эле вау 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 деп барат экен да. Башка эчтеке бир эле тондо вау вау вау. Биздики овон ойнойт толугу менен баштан аяк. Ошо овонго кошуп туруп Орозобай биздин бир октавада 12 күн бар, 12 күнгө 12 темир комуз жасап барган да. Бир кутучаны жакшына кагып жасап туруп ичине салып барган, анан ошондо Америкада да бар экен бул темир комуз, молдовандарда, Украина, баарында эле бар экен. Бирок ошолордун баары жанагыны көргөндөн кийин, ойногонун көргөндөн кийин бул темир комуз силердики экен, кыргыздардыкы экен деп ошол жерде мойундарын алышкан. Ушул сыяктуу мына ушул Орозобай Кенчинбаев сыяктуу усталарды баарын чогултуп иштей турган бир уюм болуш керек өзү. Биз анда ушул мамлекеттик деңгээлдеги ушундай бир устакана уюштуруп, устакана деп туура эле болот го, акустический лаборатория. Анан ошого татыктуу сертификат дейбизби, ошо сиз баардык нормаларды сактап жасай эле турган усталар менен камсыздап, анан ошолордун жасаган комуздары менен анан мындай элге тартуулап аткан өнөрпоздорго колдон тийгизсек, советтик бийликтин акыркы жылдарын жана записка боюнча филармонияны ачпадык беле, мастерской. Анан жанагы балдардын баардыгы кечирим сурайм, биздин бүттү көрсөтүүбүз согуна чыгып баратат. Бизде бир 2 мүнөт калыптыр, 1 мүнөттөн жыйынтык сөз кылып коелук. Сиз ушул музыканы жакшы изилдейсиз, талдайсыз, жана айтып келаткан сизге туура келген комузчулардан айтай аласызбы азыр? Кайсы комузчуларыбыз ошол туура чертип атат?
жанагы Түгөлбай толуктап кетейин, жанагы чоң кичине деген укмушта жанагы Кытайдын көрсөтпөдүн баспагын. Анан Затаевич токтоолдукун ченеп кеткен. Азыркынын баардыгы ошо 82-86 сантиметрдин өлчөмүндө экен. Тиги Кытайдыкы да ошондой экен, башканыкы да ошондой экен. Демек биздин ата бабаларыбыз уже өлчөп, ченеп, бычып ошентип койгон. Эми азыркы жаштардан мен айта турган ошо менин өзүмдүн окуучуларым бар, Көчөрбаев Рахат деген кичине баягы неметип изденип неметип аткан бала бар. Анан эми мен Эмилбекке айттым эле Иманалиевке, эй мынау эстеке менен башка ушул чыгарманы эч ким аткарган жок. Кыз жигит. Сен ушу колуңан келет, ушуну жалкооломбой, ушуну жаңылап неметпейсиңби деп ошондой нерселер көп. Комуз күнүн белгилеш бул жалаң эле концерттен турбайт да. Бул жерде эртеден кечке чейин көп иш чара болуш керек негизи. Эми идеялар көп, буга чейин эле көтөрүлүп жүргөн идеялар бар, бирок баары эмнеге такалат? Бир Кыргызстанда каражат жок деген бир шумдук шылтоо бар. Акча жок, акча жок менен эле жашап келатабыз. Мындай караса качып кеткен кишилердин баарына каражат бар. Контрабандага каражат бар. Жеп ичкенге каражат бар дагы, анан кийин мындай иштерге келгенде каражат жок. Бул эмнени айтып атат? Бул маданиятка болгон мамилени айтып атат. Бизден артса, биз деген баягы алкымы чоңдордон артса, анан силерге бирдеме калышы мүмкүн деген мамиле болуп атпайбы? Бул Советтер Союзунун учурунда да остаточный принцип деген бар болчу. Ошентип каржыланчу. Ушул оору талбай келатат. Бул баягы жалпы элдин деңгээли, көркөм табити, анан интеллектуалдык деңгээли көтөрүлмөйүнчө бул маданиятка болгон мамиле ушул бойдон кете берет. Анан бир 15 комузчуну чакырып алып, эки күү чертип анан тарап кетебиз. 15 комузчубуз чертеби, андан көп чертеби, айтор. Бүгүнкү маанайыбыз, майрамдык маанайыбыз кут болсун. Урматтуу көрөрмандар, биз Комуз күнү коомдун үнү деген теманын алкагында сөз кылдык. Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, музыка изилдөөчү Сагыналы Сууаналиев агабыз жана кыргыз эл артисти Түгөлбай Казаков агаларыбыз болушту. Урматтуу коноктор, бүгүн келип биздин студиябызга алтындай убактыңыздарды бөлүп, ошо кыргыздын маанилүү делген аспабы комуз жөнүндө жакшы ойлонуңуздарды ортого салып бергениңиздерге чоң рахмат. Урматтуу көрөрмандар, келерки ой бүгүнгө чейин саламатта калыңыздар.